Аксакал акындарынын бири ошо Сартбай, Чонду, Эсен Амандар болгон экен. Мына ошолордун ичинде Чондурчу тарыхта Арыстанбек менен айтышкан ырлары бар. Айтыштардан тышкары Чонду көп термелерди, мындай уңгулуу санат ырларды жараткан экен. Ошол Чонду акындын «Кези кези келгенде» деген термесинен бир азыраак үзүндү аткарып берейин. Кези кези келгенде казы кертип той жал жедик, кези кези келгенде кымыз чайкап той бал жедик, кези кези ой келгенде чала бышкандай нан жедик, кези кези келгенде балдар чала куруп кан жедик. Кези кези келгенде ичик кийдик той булкунтуп, жорго миндик той жулкунтуп, атан тайлак төбүндүк, кези кези келгенде айла кетип той жөө жүрдүк, кези кези келгенде суу ташыдык чакалап, ыйлап жүрдүк той аталап, тезектердик той шатадак, кези кези келгенде арпа жыйдык чалкаптап, жүн көтөрдүк тарпактап, кези кези келгенде сөз айта албай той жалтактап, араң жүрдүк той жан сактап, кези кези келгенде бай болбоппуз той мал сактап, кези кези келгенде балдар бак тикпеппиз тал сактап. Кези кези келгенде өгүздү сыйлап той аттан өт, өзүңдү сыйлап той жаттан өт, сууну кечпей дөң аттап өт, карынын сөзүн жаттап өт, туйгунду кармап той таптап өт, кези кези келгенде досуңду жоодондой сактап өт, кези кези келгенде душман да болсо жактап өт, акылын таап кутулсаң балдар душман деле жолго таштап өт. Пейли жаман бузукту карыңаң алып той кактап өт, мээримге сени бөлөгөн балдар мекендин тузун актап өт. Кези кези ой келгенде шамал болуптуң, арылдаң аккан суудай той шарылда, иштин жайы болбосо болбос ишке той таарынба, кайрат күчтүн барындаң балдар каптаганан өрттөй жалынды. Кези кези ой келгенде мырза болдук той чоюлуп, биз ырдасак укканда бийкештин көзү коюлуп, акындар мында келди деп айыл калбай той чогулуп, чанаштап кымыз жыйналып, ошо сүт эмген козун союлуп. Кези кези ой келгенде Манас айттык той бакырып, бежиндин колун жапырып, манасчы барбы мында деп бирин бирин ой чакырып, мен турган жерде башка акын ырдачы эмес той батынып, Айтеке гана үн кошчуң амандашып той катылып, бүтүн угуп турчу элең ошоң адамзат жанаң макул. Кези кези ой келгенде балбайына барганбыз, андан кабар алганбыз, Кыдыр аке Буронбай мындан кабардан алганбыз, көл кыласын кыдырып тамашаган кой канганбыз, Калыгулдан кеп укпай арманда болуп калганбыз, Жылкайдардын тилек бат жилигин колдон алганбыз, балдай бир сөздөн чубурутуп балкытып жорго салганбыз, көп жашаган карынын балдар көбүнөн батаң алганбыз. Кези кези ой келгенде менин алдым артымдой төр болгон, касиеттүү таласка бир кезде кайрылбай ачокең кор болгон. Ооз экин кой айтпастан баргым келет той Манаска, укумумдан тукумум балдар кайрылар бекен таласка.